31 июльда билим берүү жана илим министринин орун басары Муратбек Касмалиев баштаган топ физика боюнча 54-чү эл аралык олимпиадада жана химия боюнча 56-чү эл аралык олимпиадада коло медаль жеңген окуучуларды Манас эл аралык аба майданынан тосуп алышты. Балдар бизде быйыл көп олимпиададан окуучулар жетишкендиктерге болду. Өткөндө математика предметинен биз 3 бронза 1 алтын медаль алдык. Бул эмнеде не дегендик, быйылкы жылкы республикалык олимпиада менен улуттук олимпиаданын ортосундагы атаандашуудан кийин жеңүүчүлөрү дүйнөлүк олимпиада кеткен. Мына ошол жыйынтыктын негизинде биз азыркы убакта физикадан 1 бронза, химия предметинен 1 бронзага ээ болдук. Бул да болсо биздин предметтер арасындагы атаандаштыктын жогорку деңгээлде болгону. Физика боюнча эл аралык олимпиадада Чыңгыз Айтматов атындагы Бишкек лицейинин 11-чү классынын окуучусу Бектур Баратали коло медаль тагынса, Айдар Молдокулов атындагы улуттук инновациялык технологиялар мектеп лицейинин 10-чү классынын окуучусу Аскар Абдиев арда грамота алган. Нет, это не как бы 6 лет у нас, то есть от имени нашей страны в последний раз не 2000. 54-чү эл аралык физика боюнча олимпиада Иран өлкөсүнүн Исфахан шаарында өттү. Акыркы 6 жылдын ичинде өлкөбүзгө физика предмети боюнча медаль толукталбаптыр. Бул жылы мага коло медаль буйруп, өлкөбүздүн куржуну бир коло медаль менен кошумчаланды. Мен бул олимпиадага 8-чү классыман тартып даярданып келгем. Алгач көп деле басым жасаган эмесмин. Бош убакыттарда гана көңүл буруп койчу элем. Акыркы убакыттарда гана билектүрүнүп даярдандым. Чынымды айтсам, коло медаль алганыбызга анчалык деле таң калып кубанган жокмун. Честно говоря, особо не было радости. Ал эми химия боюнча эл аралык олимпиадада ЮВИС эл аралык мектебинин 11-чү классынын окуучусу Иван Решетников коло медальга ээ болсо, Хусейн Карасаев атындагы Скул лицейинин 11-чү классынын окуучусу Эржан Жапаров арда грамотага татыктуу болду. Только что прилетел с Саудовской Аравии. Там проходила 56-я мировая химическая олимпиада. Жаңы эле Сауд Аравиядан келдик. Ал жакта 56-чы дүйнөлүк химия олимпиада болуп өттү. Жыйынтыгында өлкөгө коло медаль алып келдим. Биз мындан дагы жогорку көрсөткүчтү күтүп жатканбыз. Анткени тыным албай даярдык көргөнбүз. Ал жакка дүйнөнүн көп өлкөсүнөн мыкты окуучулар катышты. И в общем, около 350 учеников. И было сложно, то есть среди лучших учеников со всех стран, то есть проявить свой результат. Белгилей кетсек, физика боюнча эл аралык олимпиада 21 июлдан 28 июлга чейин Иранда. Химия боюнча эл аралык олимпиада 22 июлдан 29 июлга чейин Сауд Аравияда өттү.